Эми айлык кыргыздар өзү негизи биринчи айлык сурайбыз да. Жакын туугандарым сурайт, биз достор сурайт. Биринчи аэропортко түшкөндөгү таасириң кандай болду? 5-6 ай окудум. Ошол Немис тилин. Немис тилин окудум. Англис тил менен келсе болбой экен. Сен Москвага барсаң эми, мен азыр жаштарга эмне үчүн айтам, Европа өлкөлөрүнө келгиле деп. Себеби өлкөсүндө бул мүмкүнчүлүк жакшы экен да. Өз жумушум тууралуу айткым жок эле, майли. Эми биз өзүбүздө автоунаа берилет. Автоунаа берилет. Кыргызстан правасы менен айдасаң болобу экен. Сабыр кылат, сабырдуу экен булар. Сабырдуу. Жолдо жүрүп маданатын айттым. Сага таң калыштуу болдубу? Таң калыштуу болду. Урушуу жок, бири-бирин сөгүү жок. Анан бир орус менен сүйлөшүп калдым. Ал да ушу немис гражданствосын алган экен. Ал айтат да, мен айттым ал кишиге, сиз өзүңүздүн үйүңүз бар десем, ал менин үйүм жок дейт. Эртең караганда кантип жашайт десем, бул айтып атат, Германияда айлык ошол 2000дин атарабы. 2000ден атарабы. 2000 евро. Евронун атарабы. Сомго? Сомго эми 200 000 сом болот. Сыртынан жайлаптыр. Салам, Залкарман YouTube каналынын көрүүчүлөрү, жалпыңыздарга бүгүн Ибрайым менен дагы бир кызыктуу маалыматтар менен силер менен бөлүшмөкчү. Негизи эле Кыргызстандан туруп Германияга кантип келиш керек, 8 айлык жумуш менен жана да ошого пайдалуу кеңештерди, эмнелерди эске алыш керек, ошолор тууралуу маалымат аласыңар, жана да жалпы Европа, Германия тууралуу маалыматтарды берет деп ишенебиз. Дагы бир жолу кош келипсиң. Кош келдик, рахмат. Жакшы. Эми биринчи эле суроо, Германияга келгендеги, биринчи аэропортко түшкөндөгү таасириң кандай болду? Биринчи мен өзүм Москва өлкөсүндө, Россия өлкөсүндө болгондугум үчүн Москва шаарында болдум 5-6 жыл. Эми Европа өлкөлөрү мага тааныш, бирок Европа өлкөлөрүнөн ушул түндүк жагындагы өлкөлөрдөн ушу Германия өлкөсүнө келишим мага бир өзгөчө сезим болду, кичине болсо дагы. Себеби бул жактын мага маданияты, адамдары кандай болот деген сезимдер, толкундолор болгон менде. Ондой толкунданыш ушу көптөн бери боло элек болчу. Москвага биринчи жолу барганда ошондой толкунданганмын. Бияка келип адамдар менен сүйлөшүм кандай болот, ошол адамдардан толкундадым окшойт деп ойлоп калам. Сүйлөп атканда да толкунданасың. Азыр деле толкунданам мен. Негизи толкундамайм. Хорошо. Достор, Ибрагим 8 айлык жумуш менен келди Германияга. Азыр жаңы мүмкүнчүлүктөр ачылып атат. Азыр ошол тууралуу сүйлөшөбүз. Сен 8 айлык жумуш менен келдиң? 8 айлык 6 ай. 6 айлык. 6 айлыкпы же 8 айлык болду? 6 айлык. Негизи 8 айлык программа бар. Бирок бул виза бир аз ошол жактан маселе болуп, 6 айлыкка келди. Бирок 6 айлык келип, Германияда жумушчу катары иштеп кетсеңер болот. Эми суроо, кантип келип калдың? Эмне жолдор менен кантип? Азыр эми ошол бардыгыбыз эле азыр через компания келебиз. Бул баарына эле белгилүү. Ошол бир досум бар менин. Атын айтып кете берейин. Аман деген досум бар. Окей. Аман, бесплатная реклама болду. Бесплатная реклама. Эрсеширте деген компания менен келдим. Ал компания ошол азыркы учурда адашпасам ушул Европа өлкөлөрүндө ошол DHL компаниясы менен келишим түзгөн жалгыз компаниялардын бири. Бул ошол доставка жумушу. Ошол үйлөргө бардык түрдөгү неменин курьерская служба десек туура болот. Достор, DHL деген бар, DHL деп коет. Ошол бул Германияда абдан белгилүү ошо курьерская служба. Чоң компания. Абдан чоң. Бунун башка өлкөлөрдө да филиалдары бар. Ошого Кыргызстандан жумуштагылар алып аттыр. Эми Германияга келдиң, бирок келерден мурун мисалы кандай болду? Нелерди кылдың? Келерден мурун ошол тил үйрөндүңбү, же кандай документтер чогулттуң мисалы? Бир 5-6 ай окудум. Ошол немис тилин окудум. Англис тили менен келсе болбой экен. Англис тили менен мен бул жакка келип билдим. Англис тилин, түрк тилин билсең, ыңгайлуулук бар экен. Себеби бул жакта эми Залкар айтмакчы, бул мигрант өлкөсү экен чындыгында. Билесиздер, Европа өлкөсүндө азыр демографический кризис болуп атат. Булардын калкынын саны азайып атат. Ошон үчүн оюмча сырткы жактан мигранттар көбөйүп аткан саны ошол үчүн болсо керек. Мигранттар көп экен. Анан бул жакта түрктөр көп экен. Анан немистердин өздөрү дагы
мен байкадым, англис тилин көп сөйлөшүшөт экен. Англис тилин. ооба ооба Англис тилин билип келсеңер деле, немис түрк тилин билип келсеңер деле бул жакта кыйындай жеңилчилик болот экен, кыйла. Албетте немис тилин билип келсең андан да жеңилчилик болот, бирок тил маселеси кыйын эмес экен. Ошол. Анан бир 5-6 ай окудум ал жакта. Ана окугандан кийин ошол компания өзүнүн документ маселелерин өздөрү бүтүрүп беришти. Бардыгын өздөрү бүтүрүшүп. эмне документтер кетти мисалы? Эми мен өзүм берген документтер ошол загранымды, анан дипломду, правамды. Диплом бул эмени? Окуу университетти бүткөндүгүм жөнүндө диплом, анан правамды, права. ошол өзүңдүн немең, резюмең, ушул сыңар эле. Анан калганын ошол компания ошол акысына ошол калган документтердин баарын ошол акысына өзү бүтүрүп берет экен. Эми калган документтер дегенде достор Көп деле мындай болушу мүмкүн. Бул Arbeitsvertrag деп коет. Контракт болот. Мисалы ошол ДХЛ деген фирма менен бул Ибрагимдин атына бир контракт берет. Ал любой эле жумушчунун атына берет. Ошо болушу мүмкүн. Анан кийин Arbeitserlaubnis деп коет. Бул жакта мисалы разрешение на работа. Булар контракттыр жибергенде биринчи Ауслендер бекөрдөгө карап туруп, аны агенттур für Arbeit деген бар. Ал жактан сага разрешение на работа жиберет. Ошол болушу мүмкүн. Анан страховка. Страховка да абдан маанилүү. Страховка дагы ал дагы болот. Ошол сыяктуу документтер. Эми документтерди чогулттум, компанияга бердим. Компания сага контракт болуп турат. Контрактта бул жерде канча иштегениң жазылат, туурабы? Контрактта достор баары жазылат. Качан жумушту баштайсың, качан жумушуң бүтөт деп. Себеби Германияда кайсыл жумушта баштасаң, кайсыл датада бүтсө, ошол күнү чыгып кетишиң керек. Виза менен, ошондой. Посольствого тапшырдыңар? Ооба, посольствого тапшырдым. Андан соң ошол визага бардык. Ошо визадан виза алдык. Визаны канча бир 10 күндөбү берди окшойт мага, адашпасам. 10 күндө. Посольствого Бишкекке бардыңар? Ооба, Бишкекке бардым. Бишкектен сразу эле чыктыбы? Мындай термин деп коет го. Термин ошол маселеси кичине оорураак экен. Негизи Европа өлкөлөрүнө адашпасам термин алуу оор экен. Бул терминди баарыңыздар эле билсеңиз керек. Бул ошол немеге посольствого мындай айтканда өчүрткө туруу деп аталынат, термин деп коет ошону. Буну ошол түнү менен карап ошого алыш кыйын экен. Бирок ошол компания дагы балдар жардам берди да. Бирок компания алып берди да силерге, туурабы? Жок, ар бир бала алгандар болду, анан компания алып бергендер болду. Ошондой. Ошол компания алып берди. Компания балдар алып берди. Анан барып терминге ошо документтерди компания чогултуп берет экен. Андан соң ошол барып анан тапшырдык. Кийин жакшы визадан чыгып өттүк. Национальный виза алдыңарбы же Шенген визабы? Шенген эле виза болду окшойт. Шенген виза. Шенген. Хорошо. Национальный виза деген. Негизи визанын эки түрү бар, ошо национальный, Шенген виза бар. Ошондой бар. Национальный бул Германияга, эми Шенген виза ошол жалпы Европага. Бирок ошо национальный менен деле сыртка чыгып Европа өлкөлөрүнө жүрсөң боло берет. Мен өзүм барып келдим. Ооба, ошондой кылып элечи. Түшүнүктүү. Эми келдиң. Тилди ал жактан окудуң. Үрөйүң кайсыл болду? Ачыгын айтыш керек, мен тил маселесинде менде өтө деле күчтүү билбейм. Албетте тил билсең жакшы экен. Бирок мен ошо А2ге барсам керек, ошо түшүнөм. Барганда салам, жана ошол доставканы берип, эмне маселе калып атат, ошону түшүнүп, ошол иштегенге барып атабыз. Ошондой. Түшүнүктүү. А2 деген ошол биринчи А1 деген бар, начальный уровень, А2 бул ошо элементарный. Сүйлөшүүгө, кичине болсо дагы түшүнүүгө болот. Түшүнүктүү. Келдиңер, кайсы шаарга келдиң? Мен Берлин шаарына келдим. Берлинге? Жакшы. Келдиңер. Жайгашкан жериңерчи, жаткан жериңер? Жайгашкан жерибиз мага ошо Европа өлкөсүнүн жаккан жагы негизи мындай экен. Сен Москвага барсаң, эми мен азыр жаштарга эмне үчүн айтам, Европа өлкөлөрүнө келгиле деп. Себеби Европа өлкөсүндө бул мүмкүнчүлүк жакшы экен да. Мисалы Москва өлкөсүнө барсаң, ал жака барган менен кээ бирде иш пайда болбойт. Иш сразу эле таба калбайсың. Ал эми Германияда биз контракт түзүп бергендигибиз үчүн ал компания келишибиз менен эле тосуп алды. Тосуп алып, өзү отель снимать этип коюшат экен. Отельге 3 жылдыз отельге бардык. Ошо отельде жашап атабыз азыркы учурда деле. Ошо отельде анан жайгаштык. Отельдин шарты жакшы. Ар жума сайын тазалык кылып турат.
Башкалар тазалап береби? Башка тазалап берет. 3 жылдуу отель да эми бул. Анан ошол барган күнүбүздө бир 2 күн 3 күн окудук. Ошол таанышып болот экен компания жөнүндө, компаниянын тарыхы жөнүндө, компаниянын иши. Сен азыр жумушчу тууралуу айтып атасың. Жумушчу, ошо жумуш бергендер контракт өзү тосуп алып бизди 2-3 күн окутту. Ошол компания кандай, бул компаниянын тарыхы, кантип ачылган, кимдер ачкан, анан компанияда кантип иштеш керек, иш мемелери боюнча, жүрүш боюнча тааныштырып, иштин жүрүшүн айтып түшүндүрүп, көрсөтүп, практика кылып 3 күн практика кылдырды да. Эми суроо, ошол 3 күн окуганыңа төлөп берилеби экен же төлөп берилет экен. Полностью төлөп берилет. Түшүнүктүү, Жакшы экен. Жакшы. Ал жактан жумуштун кандай жүрүшүн үйрөттү. Хорошо жүрүшүн үйрөттү. Түшүнүктүү. Эми жумуш тууралуу сүйлөшөлү. Мисалы, жаткан жериңер 3 жылдуу отель экен. Ал жакта дагы компания сүйлөшүп берди. Келгенде эле башың оорутпайсың, сразу жашайсың. Эми да отельдин ичинде кухняңар барбы? Тамакты өзүңөр жасайсыңарбы же отельдердин өздөрү жасап беришпи? Жок, кухня бар. Өзүңөр жасайсыңар. Ар бир эле продукт кылып эле. Жакшы. Центрде болчу анда? Центрде. Жакшы. Түшүнүктүү. Келгенден кийин 3 күн окудуңар. 3 күндөн кийин эле жумушка чыгып кеттиңерби? Жумушка чыкканда 2 жума дагы стажировка кылдырды. Бирөө менен көрүп, иштин жүрүшүн көрөсүң 2 жума. Андан соң анан өзүң чыгып, өзүң неме кыласың, стажировка кыласың, орусча стажировка деп коет. Бул ошол алдын ала даярдык деп койсо болот ишке. Ошондо 2 жума стажировка кылып анан 2 жумадан кийин өзүң анан чыгасың. Түшүнүктүү. Эми дагы бир суроо сага. Мисалы, жумуш, мисалы, сен буга чейин башка жактарда иштеп көргөнсүң. Эми Кыргызстанда да иштедиң, башка чет өлкөлөрдө да иштегенсиң. Эми Германияда жумуш айырмасы кандай экен бул жакта? Иштөө сааты, жумуш учурунда мисалы кандай бир страховкалар, шарттары мисалы ошол тууралуу да айтып кетсең, анан убагында бүткөндө кетесиңби, убагында бир убакта башталабы, графигиң болот да. Эми бар жерде эле болот, бирок анан кийин эгер же бул жакта жумушта мисалы 8 саат болсо, 8 сааттан көп иштесең эмне болот? Компания төлөп берилеби же төлөп бербейби? Ошондой сыяктуучу. Ошол тууралуу анан жумушуң тууралуу кененирээк айтып берсең. Өз жумушум тууралуу айткым жок эле. Майли. Жумуш бул жагы ошо 8 саат жумуш экен. Негизи бардык эле иш. Анан буларда ошол суббота жана базар күндөрү выходной. Жумасы 2 күн выходной. Жумасы күнү 2 күн выходной. 5-ке 2. 5-ке 2 иштелет. Мен өзүм Москвада өзүм ушул кандай десем, өзүм бир-эки заведение ачканмын. Бир 2-3 жыл бирөөнүн колунда иштедим. Итальянский ресторанда иштегенмин. Бул ресторан ошол Il Patio деп аталат эле. Итальянский. Ал жерде биз адашпасам канча саат иштейт элек? Бир ал жерде 12-13 саат иштейт болчумун. Анан бул жактан ошол 8 сааттык иш экен. 8 саат иштейсиң, андан өткөндө уберштундер деп коет. Уберштунде бул кошумча саат. Кошумча саат. Эгерде уберштундер бирок максимум жарым саатка чейин экен. 30 өзү мисалы 8-15 иш башталса, 5-5:30га чейин иштегенге мүмкүнчүлүгүң бар. Андан өткөнгө өтүп иштегенге мүмкүнчүлүгүң жок. Андан өтүп иштесең дагы сага акча төлөнбөйт. Ошол уберштундер менен ошол 5 ошондо бир 9 саат наrak бирок иштеп каласың. Ошондо 8 жарым саатын обед болуп калат, дагы 8 канча саат сага толук төлөнүп берилет. Ошондой. Туруп жакшы. Обед деп калдың. Обед канча убакыт берилет обедке? Обедке жарым саат берилет. Жарым саат берилет. Аны силер баягы ДХЛдын офисине барып кыласыңарбы? Жок. Же жолдо эле? Жолдо эле өзүбүз каалаган жарым саат убакыт берилет. Жарым саатты коесуңар паузага. Эми биз өзүбүздө автоунаа берилет. Автоунаа берилет. Биз өзүбүз каалаган убакта иштейбиз. Каалаган убакта иштейбиз дегенде мындай тез иштеп туруп дем алсаң болот кичине убакыт мисалычы. Анан жарым саат берилет. Кыласаң жарым саат убагында каалаган жагыңа барып чай ичсең болот. Чай ичкенде компания төлөп берилеби? Жок. Же өзүңөр? Өзүң. Үйдөн тамак жасап аласыңар же? Эми үйдөн жасасаң болот, кааласаң ресторанга барып жейсиң болот, акчаң көп болсо. Кааласаң мындай быстро деген Кыргызстандагыдай эле бар жерлер бар, ошол жерге барып жейсиң болот. Ол проблема жок. Эми Германияда
түрктөр көп экен. Халал эт алып жесең болот любой жерде. Донер деп коет. Келгендер билет, студенттер көбүнчө. Бардык жерде донер, ошого окшогон картошка фри, бардык тармактары менчилер бар. Түшүнүктүү. Мүмкүнчүлүк көп. Окей. Силерге келгенде эле машина берди. Машина берди. Кыргызстан правасы менен айдасаң болобу экен? Кыргызстан правасы менен ошо 6 айга чейин айдасаң болот экен. 6 айга чейин Германияда жарактуу. Жарактуу. 6 айдан кийин уже мүмкүнчүлүк жок. Правабыз ишке, мындай айтканда, жараксыз болуп калат экен. 6 айга гана мүмкүнчүлүк бар айдаган. Түшүнүктүү. Эми ошондо машина дегенде силерге жүк ташуучу берди, мындай жеңил эмес. Жеңилден жеңил эмес, жеңил. Бирок фура эмес. Жаңы, фура эмес. Жаңы автомат коробка. Аны айыл кишилер деле бизге келди. Кыз кишилерге, кыз балдар келди, келип иштеп кетип атышат. Ошолор менен силер эми посылканы таркатасыңар. Түшүнүктүү. Эми жол эрежелери кандай экен Германияда негизи? Кыргызстан менен айырмачылыгын айтып берчи. Жол эрежелери биринчи жолдору жакшы. Жолдору жакшы. Негизи маданиятын айтып берейин, жолдо жүрүү маданияты. Ошон. Буларда жолдо жүрүү маданияты биздикинен алда калса жакшы экен. Эмне үчүн? Себеби мисалы бири-бирине бизде кыргызда баарыбыз эле капа болбойтур. Мен уже өзүм деле көп айтам. Мисалы жолдо жол берүү эрежелери, мисалы Кокустан неме болсо, мисалы кыйкырылбайт, сигнал берилбейт, светофор өтүп атканда, светофор жанып калса, сабыр кылат, сабырдуу экен булар. Сабырдуу. Жолдо жүрүү маданиятын айттым. Сага таң калыштуу болдубу? Таң калыштуу болду. Урушуу жок, бири-бирин сөгүү жок. Ушундай жакшы экен. Бул маданияты. Маданияты жаккан жагы ошол болду. Ал эми мага жолдо жүрүү эрежелери болсо, жолдо жүрүү эрежелери ошол биздикиндей эле. Өз неме жок. Ошол кадимкидей эле ошол эреже, Кыргызстандагы эрежелери эле эреже экен. Ошол нерсени кылсаң болот. Жакшы эле. Жакшы эле. Кыйналбайсың. Кыйналган жоксуң. Кыйналган жок. Сразу эле айдап кеттиң. Кыргызстанда машина айдап жүргөнсүң. Ооба. Хорошо. Эми мен дагы бир байкаганым, Германияда мисалы өрт өчүрүүчү, пожарныйлар болуп калат, же скорый помощьтар келип калат мисалы. Эми сенде деле айдап жүргөндө машинаны ошондой учурлар болду. Немистер кандай реакция кылат экен? Эгер артыңан бир скорый помощь келип калса, же пожарный машинасы келип калса? Скорый помощьтардын өзү реакция кылбай койгонго илажың жок экен. Биринчиден, негизи айттым. Айлаң жок. Айлаң жок. Себеби, эки себеби бар. Биринчиден, анын зуугу өтө катуу экен. Аны уксаң коркосуң да. Көчөнүн башында кийип алат. Көчөнүн башында кийип алат экен. Экинчиси, буларды маданият айттым го, маданияты неме болгондугу үчүн өтө мындай ушул пожарный, милиция, скорый помощьтарга биринчилерден бошотуп берет экен. Кандай мындай немеде турса дагычы, жол кыскабы, эгер светофор жанып турса дагы өткөрүп коюп, анан кийин өтүшөт экен. Бул эми булардын маданиятı, булардын жакшы жагы. Тез реакция кылат экен десем туура болот да. Тез реакция кылат. Скорый помощьтар өздөрүнүн жолун чектөөсүз неме болуп кетишет экен. Сен дагы ошондой ситуациялар болдубу сенде дагы? Мисалы, жолдо баратасың, артынан сигнал чыгып атат, депчи. Чыгып атат, анан машинаң мындай реакция кылдыңбы сен дагы? Четке чыгарып дегендейчи. Албетте, ол Кыргызстанда эле үйрөтүлөт эмеспи? Реакция сөзсүз болду. Биринчи болгондо коруп кеттим. Коруп кеттим дегенде кандай мындай. Аркаңан бир маалда эле жанып эле звук келип калса, коркуп кетет экенсиң, ким келе калды депчи. Айттым го, Кыргызстанга караганда бул жактын скорый помощьтары пожарныйлардын звугу өтө бийик чыгат экен. Өтө бийик чыгат экен. Ошого албетте бул эми маданият. Сөзсүз Кыргыздын деле маданияты ушундай. Үйрөнүшүбүз керек. Бирок азыр Кудайга шүгүр, кыйла эле мурункуга караганда кыйла жол бошотуу бар. Эң сонун. Азыр эми мен деле биринчи мээ болгондо сразу эле бошотуп берип аттым. Өтүп өздөрүнүн ишин алдына улашты. Түшүнүктүү. Жакшы, эмебе келдик. Мисалы, сен машина менен айдап жүргөндөгү жол эрежелерин айтып бердиң, айырмачылыктарын. Эми Штраф. Штрафтар дагы бар. Штрафтар бар. Эгер жол эрежесин бузсаң, штрафтар бар. Ал штрафтар ошол тууралуу айтсаң. Штрафтары мындай экен. Мен бир жолу штрафка илештим десем туура болот. Бирок
мен Москвада да өзүм машинам бар болсо айдап жүргөнмүн. Москвада ар бир кадамыңда десем адашпайм штраф камералар бар. Ал камералар өтө көп да. Анан бул жакта мен байкаганым Берлин шаарында штраф камералар азыраак экен. Штраф камералар азыраак экен, бирок бир штрафка түссөң 50 евро штраф келет экен. Мисалы сен 30 деген жерде 40 өткөн болсоң, уже сага 40 евро, 45 евро келет экен. Эгер сен 30 деген жерде 50 менен 55 менен жогору өткөн болсоң, 120га чейин штраф келет экен. Бул дегени 12 000 кыргыз пулуна. 12 000, 5 000ден башталып. 5 000ден башталып 12 000, ондан да көп экен. Ошого 30 деген жеринен сен бул жерден 40тан өтө албайсың, өтө скоросту кармайт экенсиң. Аз мен ошол бир жолу адашып кеттип, анан булардын камерасы дагы мындай кичине көрүнбөйт экен дагы, анан мындай тартканда дагы сенин жүзүңдү али штраф алганыңды билет экенсиң да. Кыргызстанда билбейсиң да штраф алганыңды. Булар мындай жарк ете коет экен дагы, сен баягы сүрөткө тартылганда или сүрөттөгүдөй мындай кадимкидей көзүңдү ала коет экен да. Анан штраф алдым дейт экенсиң. Эми суроо, сен штраф алдың. Штрафты сенин компанияң төлөп берип атпы же өзүң төлөп аттыңбы? Штрафты ошол мен бир жолу штраф алдым. Ал штрафты ошо бир жолу штраф алсаң, ал штрафты ошо компания төлөп берет экен. Анан экинчисинен баштап сен өзүң төлөп баштайт экенсиң. Өзүң төлөп аттыңбы? Өзүң. Мен эми бир эле штраф алдым, ал штраф ошол компанияма келди, мага азырынча келе элек. Мен эми жакшылыкка жоруп, компаниям төлөп атат деп. Ошо биринчисин кечиримдүү дептир да. Кечиримдүү дейт экен. Ошо бир айткан эле бизге, жаңы окуу болгондо ошону биринчи штрафыңа төлөп берет деп айткан. Эси болчу. Жакшы экен. Түшүнүктүү. Дагы эмне жөнүндө айтып бере аласың? Жумуш тууралуудан эмнелерди? Жумушта график кандай негизи? Жумушта графигим кайсы канчада башталат, канчада бүтөт? Жумуш окшошпу баарыңар графигиңер? Жок. Мисалы жумуш графиги ар жерде ар кылуу болгон сыңар эле. Бул DHL-де дагы, DHL-де 3 сезон убагында, адашпасам, иш көп убагында 3 смен болот экен. Мисалы биринчи смендин иш убакыты башталышы бул 8ден 15 өткөндө башталып биздин депо. Ушул 5:30га чейин иштей аласың. Экинчи смен ушул 10-до 9:45-те башталынып 6:30га чейин, 7:15ге чейин максимум. Үчүнчү смен 11-де башталынып, ал 8:20га чейин иштей турган смен 3 смен бөлүнөт экен. Түшүнүктүү, жакшы. Ошентип 6 ай иштедиң. 6 ай иштедик. Эми кандай десем, дагы ушул посылкалар таркатып атканда эмнени байкадың? Сен ар бир көп үйлөргө таркатып аттың да. Биринчиден өзүң ден соолугуңа айт. Экинчиси немис үйлөрү, зданиялар мисалы кандай айырмачылыктарын байкадың? Биринчи DHL-де иштегендерге бул мени залкар адашпасам эме айтып жатат, мындай ден соолук дегенде мындай салмак. Бул эми мындай ден соолукка чындыгында пайда. Себеби ар дайым физзарядкада болосуң. Үйлөргө киресиң, бардайым басып жүрөсүң. Бул өзүң үчүн ден соолук үчүн пайда экен. Экинчи байкаган жерим үйлөр жөнүндө. Үйлөрдүн булар эми бир 2-3 бөлүккө бөлүнөт экен десем туура болот. Мисалы бир бөлүк булар үйдү мындай убактылуу жашагандыгы үчүнбү, билбейм, анан бир жагы тарыхый алып калыш үчүнбү, эски үйлөр көп экен. Булардын Берлинде. Булардын себебин мен мындай деп билдим. 3 себеби бар деп билдим. Биринчи себеби бул эски үйлөрдүн калыштыгы, бул ошол өздөрүнүн негизи Германия өлкөлөрүндө эле ушу тарых. Булар эски үйлөрдү тарыхтуу алып калышка кызыктар экен. Ошон үчүн дагы азыр Германияда өтө көп, билесиздер, замоктор бар, өтө көп эски зданиялар бар. Азыр дагы ошо эски зданияларга кетип жатабыз. Ошо Бамбек деген немеге, жети үй деген жака. Ошол үчүн деп ойлойм. Экинчиси, булар арендада турушат экен. Булар биздин кыргыздарга окшоп ар бир жерде эле сатып алып, мындай байыганга булар мындай не десем, байыш тарабында эмес экен да булар. Ошо ар жерде жашап эле, кааласа башка үйгө көчүп кетип, ушундай арендада жашайт экен буларчы. Анан бир орус менен сүйлөшүп калдым. Ал да ошо немис гражданствосын алган экен. Ал айтат да, мен айттым ал кишиге, сиз өзүңүздүн үйүңүз бар десем, ал менин үйүм жок дейт. Эртең караганда кантип жашайсыз десем, бул айтып атат, ошол
эртең караганда мен мамлекет багат дейт да. Мамлекет багат экен. Караганда ушул немеге барышса мамлекет төлөп берет экен. Айына жашай турган үй берет экен. Ошо налог ошон үчүн көп экен деп атам мен, боюмча 40% налог ошон үчүн көп экен. Үй берет экен, тамак ашына акча чыгарып берет экен. Эми караганда ушинче жашайт экенсиң. Каласа ошол эми бул биздин кыргыздарга мага туура келбейт. Каралардын үйүн барчасы, бирок каралардын үйү дагы бир башкача жакшы немедеги условиядагы үйлөр экен. Ошол. Албетте. Ошол үй боюнча айтып кетейин, Германияда көбүнчөсү квартиралар албайт, абдан кымбат бул жактачы. И мен дагы билем, 20 жылдан бери квартирада жашап, 25 жылдан бери ушундай да, өмүрүнүн аягына чейин жашап аткандар бар. Байла айтып кеткендей, караганда мисалы карылар үйүнө барып жашайт. Эми буларда бизге терс көрүнүш, бирок немистерде бул нормалдуу эле көрүнүш болуп калган. Ошондой да. Эми суроо, эми кызыктуу темага келдик, кызыктуу жерге. Мисалы иштедиң, баарына эле айлык кызык болуп атса керек. Айлык акча канча депчи. Эми Германияда бул жакта достор мындай саатына төлөп берилет. Биринчиден саатына иштейсиң. Саатына канча төлөп берилет? Эми кеткенде сен компания акча бердиң да. Акча бердиң, аларга акча бердиң, курска бардың, аларга расход кетти, мисалы. Эми самолетко туда обратно билеттер кетти да. Эми расходторуң чыкты, анан айлыгы канча экен? Ошону негизи айтчы. Мен баягы бир суроого жооп бере албай алдым окшойт толук. Анан бул экинчи сурооңо кийин жооп берейин. Эмнени байкадың деген суроого дагы бир нерсени байкадым. Германия мамлекетинде демографический, негизи билесиздер, Европа өлкөлөрүндө демографический кризис болуп атат. Бул деген ошол өлгөндүн саны менен төрөлгөндүн саны өлгөндүн санынан аз деген. Бул деген 2 адам өлүп атса 1 адам төрөлүп атат деген да. Анан ар бир үйгө киргенимде мисалы мен карыларды көп байкадым. Кары эжелер, энелер ушундай көп болду. Бул ойлойм, негизи мен кыргыз биздин азыр көрүп аткандарга айтат элем. Бизде ham азыр билип атасыздар, ажырашуулар көп болуп атат. Ажырашуу 2-3 үй бүлөлөсө, 1 үй бүлөсө ажырашып атат. Кечээ президент өзү айтты. Мен ойлойм ушул нерсеге биз өтө сирек карашыбыз керек. Анан азыркы үйлөнүп жаткан жаштар ушундай негизи тарбияда берип аткан ата-энелерге айтар элем, турмушка жеңил карабайлы. Турмуш сатапка аракет кылайлы, колдон келишинче бул турмуш оңой нерсе эмес, жеңил нерсе эмес. Убактылуу өтөбүз, бирок кыргыз мамлекетинин санын көбөйткөнгө, кыргыз элинин санын көбөйтүп, күчтүү мамлекет болушубузга ошол негизи үй бүлөнү сатап калыштыгыбыз зарыл. Мен бир жага боорум ачты буларга, каралар болгондугу өтө өкүнөт экенсин. Ар бир үйдө ачсаң каралар чыгат да. Аларды караган адамдар жок. Анан шарты кебиде ушундай бир адамдар чыгат, аталар чыгат, эмне десем, этикалык немелери өтө жаман да. Гигиенический жактары, колдор тырмак өсүп кеткен, кир удилеп кеткен, ушундай демчи. Ошол нерселерди мен бир жагы терс көрүнүш деп байкадым. Ошон үчүн мен кыргыз эли биз үй бүлөгө жакшы көз карашыбыз керек, жана өнүктүрүшүбүз керек үй бүлө деген немен. Ал эми экинчи суроого болсом, айлык. Эми айлык кыргыздар өзү негизи биринчи айлык сурайбыз да. Мен жакын туугандарым сурайт, биз достор сурайт, көп акча таба тургандар сурайт. Албетте Кыргызстанда деле ошол айлык тапсаң болот. Негизи иштеп аткандар бар, бизнес кылып иштеп аткандар, жаштар чыгып атат особенно. Германияда айлык ошол 2000дин атарабы. 2000ден атарабы. 2000 евро. Евронун атарабы. Сомго? Сомго эми 200 000 сом болот. Бирок бул 2000 дегени мисалы мен ондан аз да алган айлыгым болду. Бир ай ушуна 1000 канча айлык алгандар болду. Бирок 2000 атара десем туура болот. Плюс-минус. Плюс-минус. Будан эми бул колуңа тийгени. Андан кемитесин мисалы эми жеген ичкени. Жеген ичкени кемитесин мисалы айына канча десем, үйдө чай ичип, ол жак бул жак кылсаң ошол 150 евро кетет. Кыргызстанга мен канча десем, 1,5 миң сала аласың дейм да. Бул бирок DHL-ди байкадым, DHL-ди байкадым. Бул DHL кээ бир кесиптерден караганда көбүрөөк төлөнө турган ишкана компания экен. Ооба, туура. 16-70 евродон төлөп берет саатына. Өтө жакшы. Бирок анын налог алынып атып, ушул 10 еврого түшсө керек адашпасамчы. Сааты. Налогду билесиздер, 40% налог алынат бул жакта. Ошондо 10 еврого, ошо 10 евронун аркырага түшсө керек, бир саатына ошондой иштесең керек. Бирок мен студенттермен деле ушундай өзүм дагы
блогерлик алып баргандыгым үчүн студенттер менен дагы көп сүйлөшүп калдым. Алардын айлыктары мен иштеп жүргөн 8 айлык айлыктарды көрүп аттым, 1200-1300 айлык алган айлыктары дагы бар экен. Бул эми ар бир жумушуна жараша. жумушуна жараша пекарня иштегендер бар экен, официантта иштегендер бар экен, бул айлыгы азыраак экен. Бирок доставкада иштеген ишканалар, компаниялар көбүрөөк төлөп беришин мен байкадым. Хорошо. Эми Анан Германияда медицина боюнча Германияда эми айлыктар мындай да, брутто, нетто деп бөлүнөт. Брутто деген бул общий, нетто деген бул өз колуңа тийгени, чисто. Кыргызстанда деле соцфондко төлөйсүң, башка нерсеге төлөйсүң го. Бул жакта деле ошондой. Сен бирок бруттоң мисалы бир 3000 евродон жогору да. 3000 алдан Германияда 4 анда 4 болсо андан жакшы экен анда. Анда 4000 брутто болсо анда өтө жакшы. Себеби анын ичинен булар страховкаңы алат биринчиден. Өзүнүн налогу бар, аны алат. жилье. Эми немистерге дагы башка диндегилерге мисалы айтайын, кошумча маалымат, киршен штойер деп коет, атайын баягы чиркөөлөр үчүн налог бар. Аны дагы төлөйт. И дагы бир налог бар, атын унутуп атам, бирок Германияда түштүгү өнүгүп кеткен, түндүгү калып кеткен. И ошо түндүгүн өнүгүш үчүн атайын түштүккө налог салган. Солидаритет деген болсо керек эле, адашпасам ошондой да налог бар. Ошол. Эми плюс-минус 2000 евро дейли, эми 150 000 евро дейли. Жакшы экен айлыгы. Сонун